Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркейдж Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Саламатсыздарбы, урматтуу биздин Москва шаарынан көрүп жаткан мекендештер, өзгөчө таксист коллегалар! Бул видео буюрса сиздер үчүн. Видеону аягына чейин көрүп, мүмкүн болушунча ушул таксист коллегалар сүйлөшкөн WhatsApp группаларга бөлүшүп, статусуңуздарга коюп алганга чейин мындай барып койсоңуздар болот. Буюрса, Москва шаарынан бизде Заман таксопаркы 10 автоунаа белекке коюп, ушундай оюндарды уюштуруп атат. Мен буга чейин, билесиздер, Москва шаарында жүргөндө ушундай таксопарктарды реклама кылганда өзүмдүн шарттарымды коюп, ортого туруп, мындай кепилдиги менен реклама кылып берет элем. Буюрса, Заман таксопаркыга дагы өзүмдүн шарттарымды айтып, бул жерде ошол Заман таксопаркынын жетекчиси, көрсө аттын кашкасындай элге таанымал агабыз Данияр Эрматов экен. Бул жерде азыр Данияр Эрматов агабыз биз менен парктын условиялары боюнча жакшылап түшүндүрүп берели. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам! Кандайсыз? Жакшы, рахмат. Кандайсыңар? Жакшы, рахмат. Нуркейз аябай мындай, кандай десем, жоопкерчиликти мойнуна алганына байланыштуу, достор, мен өзүм келип реклама кылышка талап кылышты. Себеби буга чейин көптөгөн рекламаларды да кылган экен, анан өздөрүнүн мойнуна алып жүргөн экен. Азыр дагы өздөрүнүн мойнуна алып, дополнительный мени дагы ушул жерге алып келгенге туура келди. Экөөлөө эле эми бул жагын. Эң туура, жоопкерчиликтүү болуш керек. Жакшы, парк боюнча, условиялар боюнча, анан ушул розыгрыш боюнча өзүңүз элге кенен кесир айтып берсеңиз болот. Сиздер жайлуураак болуп туруп, кунт коюп угуп турсаңыздар болот. Урматтуу жалпы Нуркейзинин көрүүчүлөрү, жалпы бир эле Москва эмес, Россиядагы бир туугандар, доставщик болуп иштеген, таксист болуп иштеген, грузовой доставщик болуп, курьер кызматында иштеген бир туугандар биздин катарга кошулуп, биздин Заман таксопаркына кошулуп туруп, 10 автоунааны утуп алышка толук түрдө мүмкүнчүлүк аласыздар. Кантип десеңиздер, сиздер биздин таксопаркка кошулсаңыздар эле, сиздерге катар номер берилет. Эми лотерея деп койсок болот, бирок бесплатный берилет. Бизге кошулуп туруп эле мүмкүнчүлүк аласыздар. Ошол бир айда, 15 күндөй иштешиңиздер керек минимум. Биздин таксопарк менен ар дайым болуңуздар. Анан болгону ушундай чоң 10 автоунааны коюп алып туруп, процентин да көбөйткөн жокпуз, 2% алат таксопарк, башка таксопарктардай эле. Анан 100 телефон. Биринчи автоунааны азыр экрандан көрүп турганыңыздардай эле жакында эле ойнотконбуз. Биринчи автоунаанын жеңүүчүсү уткан. Анан бизге бир сом акча деле берген жок, биз да талап кылган жокпуз. Болгону өзүнүн бактысына жараша туура келди. Ал эми бул Солярис автоунаасы болчу. Ал эми экинчи автоунаа, бул дагы экранда көрүп турганыңыздардай, азыр Москвада сиздерди күтүп турат, Honda Civic автоунаасы. Негизи биз 10 Fit автоунааны обещать эткенбиз да. Анан болушунча андан дагы кымбатыраак автоунааларды алганга аракет кылып атабыз. Кудай буюрса, дагы экинчи белекти болсо мына 20-октябрда ойнотобуз. Азыр бүгүн кошулуп туруп, катарынан иштесеңиздер, сиздер дагы мүмкүнчүлүк аласыздар. Андыктан биздин таксопаркка кошулуңуздар. Бул экрандагы номер аркылуу эле келип, Россиянын бүт шаарларынан, Питер, Сахалиндерден да кошулгандар аябай көп болуп атат. Кошулуп туруп эле, биздин катарга кошулуп, ушундай байгелүү болуңуздар. Туугандар, мага Москвадан балдар Заман таксопаркы боюнча байланышка чыккан. Көрсө, бул жакта жетекчиси негизи ушул Данияр агабыз экен. Андыктан Заман таксопаркы болгону 2% комиссия алат. Мүмкүнчүлүктү колуңуздардан чыгарбай, 1+1, бир ай иштеп көрүп, өзүңүздөрдүн ооматыңыздарды текшерип, пешенеңиздерде болсо, может, ушул байгеге ээ болуп каласыздар. Андан сырткары 10 телефон коюлуптур. Москва шаары, Россия аймагы боюнча такси, доставка, грузодоставка, баардыгыңыздар кошулуп иштешсеңиздер болот. Сиздер подключение болдуңуздар, демек, сиздерге бир номер берилет, ошол номер аркылуу сиздер катыша аласыздар. Толугураак маалыматты буюрса экранда телефон номерлерди көрүп турасыздар, чалып байланышып, Нуркейзинен көрүп чалып атабыз десеңиздер, сиздерге жакшы сылык мамиледе жооп берип, подключать этип, сиздерди кошуп коет. Туугандар, дагы кошумча маалыматыңыз барбы? Кошумча маалымат, ошол кайталай кетейин. Болгону, достор, болгону сиздер биздин таксопаркта иштешиңиздер керек, ошол эле, башка эч кандай шарттар жок. Лотерея сатпайбыз сиздерге. Ошол биздин катарга кошуласыздар, байгелүү болосуздар. Ошондуктан шашылыңыздар, бүт Россиядагы мекендештерге жиберип коюңуздар. Калп жана ошондой эле. Бул мүмкүн эмес дегендер болсо, атайын мен экранга өзүм чыгып атам. Таксопарк бизге караштуу, Заман таксопаркына кошулуңуздар дагы, байгелүү болуңуздар. 20-октябрда барып, өзүм, кудай буюрса, түз эфирде сиздер менен биргеликте ошол автоунааны ойнотобуз жана ошондой эле 10 телефон ойнотобуз. Алла ыраазы болсун, ишиңизге ийгилик. Сиздерге дагы ийгилик. Элдин кызматында, элдин алкышка ээ болуп жүрө бериңиз. Рахмат. Мына ушундай, туугандар. Анан каналга дагы подписаться болуп, коңгуроочону басып коюңуздар, унутпай. Баарыңыздарга ийгилик, көрүшкөнчө.